Kutman tağızlar ve nardaqtı zamandaşlar, barınızlarga Kutman Tağ dep biz hoş birin telekanalın Tağ Nuru görsötüsü adattagıda ile öz işibizdi baştadık. Buyursa 2,5 saat boyu sizlerge kızmat kılganga biz dayarbız. Arvanızlar, ardaktuu zamandaştar, mına ушундай керемет таңды биз менен чогуу тосууга чакырабыз. Андыктан 2,5 саат бою биз менен чогулуңуздар. Эрте турган адамдын ырыс артык деп айтылат. Андыктан таң эртең менен эрте ойгонуп, жумуштарга шашып жаткан болсоңуздар дагы биз сиздерге бир жакшы маалыматтарды жеткизип, бүгүн сиздердин кызматыңыздарда болмокчубуз. Бүгүн сиздердин кызматыңыздарда алып барчу локум элдеп таткара турган адаттагыдай эле кайрадан мен Доктурбек Акималиев жана менин кесиптешим бүгүн биринчи жолу эфирге чыгып жатат. Сиздерге менен тааныштырып коёюн. Айчүрүк айым менен биргеликте сиздерге кызыктуу маалыматтарды биз жеткиргенге аракет жасайбыз. Албетте, мына ушул 2,5 саат бою биз менен чогулуңуздар. Анткени кызыктын баары алдыда, пайдалуу кеңеш, жомок, көптөгөн түрмөктөр даяр. Андыктан биз менен бирге болуп турсаңыздар, өзүңүзгө керектүү маалыматтарды ала аласыздар. Бүгүн билесизби, 28 март күнгө карай шейшембе. Албетте, мына ушул күнгө карай алынган аба ырайы, базар басы, валюталар курсу алдыда сиздерди күтүп турат. Ардактуу замандаш, биз ар бир көрсөтүүбүздүн алкагында бир теманын тегерегинде сөз жүргүзүп келебиз. Аны баарыңыздар билесиздер. Бүгүн да бир аябай сонун теманы тандап алганбыз. Бүгүнкү биздин темабыз нан жашоо азыгы деп аталат. Андыктан бул теманын тегерегинде албетте бизде сөзсүз түрдө атайын жасалган сюжеттер бар, пайдалуу кеңештер бар. Алдыдагы мүнөттөрдө дагы мына ушундай кызыктуу сюжеттерге көңүлүңүздөрдү бурабыз. Негизи эле нансыз тамак ичүү, нансыз жашоо кыйын. Ар бир чайга отурганда, ар бир түшкү тамактануу, эртең менен тамактануу же болсо кечке тамактануу айтор бардык убакта нансыз тамактанууга балондагы жана калса нан полондагы бизде ушу нан кошуп жешет да. Негизи нанды биз эң биринчи кезекте нанды жеп, нан жебесек курсак тойбойт деп айтып коебуз го. Андыктан сиздерде деле ошондой болсо керек ардактуу замандаш. Андан сырткары нандын баягы пайдалуу жактары, нандын негизи зыяндуу жактары да бар экен. Ошол тууралуу дагы кененирээк маалымат бергенге аракет жасайбыз. Анан дагы нан тууралуу биздин ата бабаларыбыздын айткан бир жакшы акыл кеңештери, макал лакаптары калтырып кеткен. Андан сырткары олончулар ырларды жазып, ырларды жазган. Анда эмесе алдыдагы кезек мына ушул баягы сөзүңүзгө бөлүп коеюн. Мекенден алыстаганда, жерден алыстаганда ата энеңди сагынасың, туулган жериңди сагынасың, анан албетте апаң жапкан ысык нанды сагынасың. Алдыда анда кезек. Баардык замандаштарыбыз азыр билип калган учур болсо керек, кайсылары жаңырат. Сиздер үчүн Керим Турап фурдайт, апаң жапкан нанды сагынам. Дагы бир ирет кутмандуу таңыңыздар менен ардактуу замандаштар, Таң Нуру көрсөтүүсү өз ишин алга карай улантат. Бүгүн 28 март күнгө карай шейшембе. Бүгүн дагы биздин күнүбүздө биздин тарыхыбызда орчундуу окуялар катталган. Баштан айта кетсек, дал ушул күнү 28 март 1986 жылы америкалык ырчы, музыкант, олончу Леди Гага жарык дүйнөгө келген. Леди Гаганын көптөгөн чыгармаларын алигиче биз угуп жүрөбүз. Сүйүп угуп жүрөбүз. Ал эми дал мына ушул күнү 1972 жылы ырчы Актан Исабаев жарык дүйнөгө келген экен. Ырчы Актан Исабаевди баары эле билсе керек, ал кыргыздын бир эң бир белгилүү ырчыларынын бири, анан белгилүү ырчылардын үй бүлөсүндө, белгилүү бир комузчулардын үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келген. Чалагыз Исабаев баласы Актан Исабаевдин бүгүн туулган күнү. Дал ушул учурда пайдаланып туулган күнү менен куттуктайбыз. Туулган күнүңүз менен. Албетте, мына ушул сыяктуу бүгүнкү күнү катталган окуялар алдыдагы күн тарыхы түрмөгүндө.
7 saat 37 минут дал ушул мезгилде биз көрсөтүбүздө ал карай улам жаткан чагыбыз бизге жаңыдан кошулуп жаткан телекөрүүчүлөрүбүз болсо замандаштарыбыз болсо дагы бир рет кутман таңыздар менен дейбиз дагы биз бүгүнкү сүйлөшүп жаткан теманы дагы бир рет тааныштырып өтөлү. Биз бүгүн нан тууралуу кенен кеп кылып жаткан учурубуз. Негизи эле билесизби, нандын да бир өзүнчө касиети бар. Ата-бабаларыбыз жаңы наристе төрөлгөндөн кийин 40 күндөн кийин 40 токоч биширип, коңшу колоңдорду, жакын туугандарды чакырып, жүрүлгөлөр болгон да. Андан сырткары дагы 7 токоч биширип, Куран окуп Куран окутуп, ооба. Мына ушундай өзгөчө салттарыбыз бар. Негизи ушул нан жөнүндө дагы бир кыскача маалыматты айта кетели. Эгер зарна болуп жатсаңыз, ачытылган камырдан жупка жасап жесеңиз болот экен. Андан сырткары? Андан сырткары эгер кант диабети менен жабыркасаңыз, ак нанды жегенден качыңыз. Анткени ак нан канттын курамындагы нандын курамындагы кантты жогорулатат. Анда ушул нан тууралуу бүгүн бизге дагы коногубуз келип, бир ар сааттан кийин кененирээк силерге өзүнүн бир маалыматы менен бөлүшмөкчү. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Албетте, бир саат эмес, кесиптеш азыркы жакынкы убактарда ооба, жарым сааттын тегерегинде биздин коногубуз келип, өзүнүн ушул нан туурасында болгон өзгөчө кеп кеңештерин берип, биз билбеген жана сиз билбеген сырлары менен бөлүшөмүн деп турган чагы. Анан мен кичинекей кезимде эле ушу нан тууралуу жомокторду дагы уккамын. Май токош деген жомокту биздин баарыбыз бөбөктөр билсе керек. Бирок азыр бүгүн май токош жөнүндө жомок болбосо дагы биздин токтошобабыз бир жомогун биздин жаш бөбөктөр үчүн биздин кичинекей келечек муундун өкүлдөрү үчүн дагы жомогун даярдап койгон. Анда эмесе ардактуу кичинекей бөбөктөр экранга жакын олтурабыз сиздер үчүн алдыда жомок түрмөгү. Ардактуу замандаштар, биз көрсөтүбүздү алдыга карай улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. 7 саат 47 мүнөт таң атып, күн уясынан чыгып калган учуру биз менен чогуу болуңузга чакырабыз. Албетте, биз бул көрсөтүүнүн алкагында силерге бир сонун өзгөчө оюн даярдап койгонбуз. Бул кандай оюн деп турган болсоңуз, обонун тап деген оюн. Биз албетте бул ырларды обонсуз тексттерин окуйбуз, ал эми сиз чыгып обонун билген болсоңуз, обонго салып, соз обонто ырда берсеңиз, албетте курголго айтпайсыз. Телекөрүүчүлөрүбүз бар, жакын экранга жакын келип калган учуру, сиз болсо ырдын обонун алып таштайсыз дагы сөзүн акырындан көркөм окуп бересиз. Биздин телекөрүүчүлөрүбүз ошол ырдын обонун таап алса, бизге байланышка чыгып эгер тапкан болсоңуздар, бизден албетте белектерибиз бар, белектерибиз азыр сыр кылып туралуу. Көрсөтүүбүздүн алкагында жеңишке жетишип калсаңыз, сизге албетте ошол белекибизди ыйгарабыз. Албетте, анда эмесе ырларды окуп кое бербейлиби? Телекөрүүчү билген болсоңуз, чыгып обонго салып ырда бересиз. Келиңиз, анда эмесе кыздар 40 чачы улук дейт. Менин кесиптешим оюнду баштап берсин. Албетте, анда эмесе кулагыңыздарга күмүш сырга. Ачтым күндөлүк дептерин, өткөн күндү мен эстедим. Ак чиркин тунук сезимдер, кайдасың жаштык кездерим. Мына ушундай жаштык кездер. Кийинкисин дагы кайырмасын дагы окуп койбойсузбу? Барактап ыр дептерин, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседим. Дал ушул ырдын обонун сиздер тапкан болсоңуздар, экрандагы номерлерге байланышка чыгып, бизге биздин белектерибизди утуп алганга шашылыңыздар дейли. Ал эми мунун аткаруучусу жөнүндө бир аз маалымат бере кетсек, бул эжекебиз Баатыр эне. Жообун жакындаштырып эле койдуңуз э? Жок, жакындашып эле калды. Эгер байланышка чыккан болсоңуз, мындан дагы жеңилдетүүлөрү болот. Андыктан экрандагы жазылган номерлерге түз эле байланышка чыгып, обону менен ырдап бериңиз. Дал чу дегенде эле бизде байланыш бар, байланыш. Биринчи болуп чыккан көрүшүбүздө биз кабыл алалы. Алло. Саламатсызбы, кош келипсиз. Мен ырды айтайын дедим эле. Ырды обонун айтасыз э? Эң соңу. Алгач эжеке аты жөнүңүздү айтып койсоңуз, биз каттап алалы.
Мен атым Назгүл. Назгүл, Назгүл Эжекебизди жазып алабыз. Назгүл Эжеке. Кайсы жерден байланышка чыгып жатасыз? Кармандан. Карман айынан. Абдан сонун анда бул ырды ким аткарганын билесиз да? Оонун оонго салып айтып берсем болот го? Албетте, кулак сизде анда баштаңыз. Барактап үрдеп берин, мен жаштык эстедим, барагы бул өмүрдүн балалыгын эстедим. Балалыгын эстедим. Ой, азаматыбызга коңшолор болсун. Сиз үчүн албетте эжеке. Таң эртең менен бизге байланышка чыгып, биздин табышмагыбызды таап жана ошондой эле өзүңүздө бир балалыкты эстеп, балалыкка бир барып келдиңиз дегенге ишенебиз. Биздин көрсөтүүбүздүн алкагында сиз жеңишке жетип калышыңыз мүмкүн, андыктан бизден алыстабай карап отуруңуз дейли. Албетте, анда эжекебизге, эжекебизге абдан чоң ырашчылык билдиребиз. Эң биринчиден болуп бизге байланышка чыгып, табып оону. Албетте, эгер көрсөтүүнүн алкагында жеңүүчү болсоңуз, атыңыз жаңырат, андыктан көрсөтүүнүн акырына чейин биз менен чогулуңуз. Азыр биз кезекте дагы бир түрмөк көрөбүз. Табылга түрмөгүнө берели дагы, андан кийин көрсөтүүбүздө алдыга карай уланталы. Амерам басым. Дагы бир ирет кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу замандаштар, биз убада бергендей эле биздин бүгүн куттуу студиябыздын коногу келип, төрүбүздөн орун алды. Тааныштырып өтсөм, Базаргүл Мамырова эжекебиз биздин бүгүн студиябызда конокто. Саламатсызбы эжеке? Саламатсызбы эжеке. Кутман тааңыз менен деги эле биздин студияга келген адамга таңды кантип тососуз деген суроо менен кайрылабыз. Таңды эң жакшы маанай айтат тосом. Ар Кудайдын жараткан күнү. Ар күнү таң жакшылык менен тосом. Ниет кылып тосом. Ар бир көрсөтүүбүздүн алкагында бир теманын тегерегинде сөз жүргүзүп келебиз. Бүгүн нан жөнүндө, нандан улуу касиети жөнүндө, нан жашоо азыгы деген темада сөз кылып жатабыз. Сизге алгачкы сурообуз атабы. Ушул нан деген өзү эмне? Нан тууралуу бир кененирээк маалымат айтсаңыз. Нан бул жашоо булагы дейт биринчиден. Нансыз эми кандай, нансыз эч жашоо өтпөйт. Эң ыйык нан, аба суу да эң керектүү нан. Ушундай эсептелет. Албетте, сиз негизи бул нанды бышырып, нанды өзгөчө жабуу менен качандан бери алектенесиз? Мен 90-жылдан бери. 90-жылдан бери ошо нан жаап, ошо нанды биздин баягы жеке ишкер катарында иштеп келесиз да? Ооба. Ушул кымбатчылык болгондо ошондон баштап нан жаап, базарга алып чыгып сатып, ошондон кийин нандын немесине түшүп калган. Анан биздин ата бабаларыбыз айтып келишет, ушул нандын ушагы жерге түшүрбө, нанды төбөлөбө деп, ушул нандын улуу касиети жөнүндө дагы ата бабаларыбыздын айткан акыл кеңештерин угуп келебиз. Сиз дагы айтып өтсөңүз, кандай касиети бар э? Негизи эле өзгөчөлүгүнү, өзүңүздүн өзгөчө бир ойлоруңуз, пикирлериңиз айтып өтсөңүз. Мен айтпасам деле элдин баары билет бул нандын касиетине. Нанды кандай десем, эң биринчи эң жакшы адамдарың келсе нан менен тосуп аласың, улуу адамдар келсе нан менен тосуп аласың. Айрыкча аксакалдарды нан менен, жакшы нандар менен той кылсак дагы ушулар менен нандарды берип узатабыз. Нандын касиетин элдин баары эле билет. Эң улуу нерсе. Урматтуу замандаштар, бул алдыбызда турган нандар дал эжекебиздин колунан жасалган нан деп айта алабыз. Анан ушул тууралуу да сөз суроо берейин эжеке. Негизи коноктор келгенде дагы нандарды ар түрлүү кылып коюшат да. Ушулусуна караганда батыр нан, анан конок келгенде бир сыйлуу меймандар келгенде ушундай. Нандын түрлөрү боюнча мисал үчүн биринчи очередте Куда күткөндө Кудага башкача нандар жабылат. Баягы Куданы миң жыл сыйлаш дегендей, өзүң жегенден дагы даамдуу, жегенден дагы жакшыраак кылып Куданы тосуп алайын дегендей. Эң улуусу бала жарык дүйнөгө келгенден эле 40 чыкканда 49 жасалат. Нандын улуулугу бул дагы. Нан Куданын жараткан күнү дасторконубузда турат. Бала чакабыз менен жейбиз. Нандын касиеттери көп, түрлөрү дагы көп. Сиз кайсыл
Türlerini jasaysız ışınlandın? Nandı vardık türlerini, 40 türünün aşığını jasaylam. 40 türü var nandı, ne? Var. Kanday-kanday türleri şunu bir genelerek bizim zamandaşlarımızga ait etseniz. Emi nandın birinciden özüm jeytirgan birinci emedeg özüzün, dasturkundogu özüzdün nanıbız. Kündök koldonuucu, mıyman gelgendegi nandarıbız başkaçarak bulut, azırı ait ötkündey. Kuda patırlarız, güye balanı, kuda güye bala patır deyip, başına müşkül iş düşüp, kokustan bir zaman tüş görüp kalsan, jetimden çıkarıp koy deyende var, ilgergi atababalarızın saltı önce. Olur, bar. Nandın türleri köp. Köp. Sizlere 40 türün yasap gel etken sizler, anan sizden kol atınızda iştegen cumhurbaşınızda bolsa gerek. Var var. Суро талап кандай? Мисалы, азыр 40-50 негизиле багы тойго жакын конок күткөн мейман болсо эле экенибиз анык. Тойго ба заказдар келсе керек. Мага моңдой түрдөгү нан жасап бериңиз. Мен анымды мактансам Бишкектен бери тааныйт. Телефон чалуулар менен алып кетет. Казакстандарга алып кетет, Россияга алып кетет. Өзгөчө нандарды заказ берип алып кетет. Ошол мезгилде алыскы жакка кеп кеткен, Россияга, Орусия жергесине, Казакстанга, чет мамлекетке. Анан ошол жакка жеткичекте багы катып калат дейт го. Андай ишулар кандай болот? Алыс калып кете турган нандын өзгөчөлүгү башкача болот. Аны камыр туруста жасайт. Биздин кыргыз тили боюнча ачыткы деп коебуз. Сиңдирип пышырат, сүткө, майга. Анан 10 сутка, 10 күнгө жарай турган кылып заказ беришет, ошолорго жасап берем. Жалпы ушул учурдан дагы биздин замандаштарыбызга, теле көрүүчүлөрүбүзгө эскерте кетели. Бүгүн бизде конокто Маморова Базаргүл Жекебиз, жеке ишкер, нан боюнча силерге кызык турган суроолор болсо, биздин экрандагы номерлерге байланышка чыгып, эжекебизге сурооңуздарды узатсаңыз болот. Албетте, эжеке айтсаңыз, ушул нандарды көрүнүп турат, биринен бири кооз. Негизи эң чоң өлчөмдөгү нанды канча өлчөмдө жасайсыз эң чоңунан? Эң чоң өлчөмдөгүнү мен ушу кыргызыбыздын чоң көчмөндөр оюн майрамына өзгөчө болуп нанымды таанытайын, кыргыз элдин нанын таанытайын деп 15 килограммдык нан жаптым. 15 килограмм, э? Аны баягы негизине мага кызыктуу болуп калды, ошол 15 килограммдык нанды кантип жаптыңыз, эмнеге жаптыңыз дегенде? Муну айтсак, өзүбүздүн эле тандырга жаптык. Эми чоң тандыр. Мына мурун деле мына Ош шаарынын майрамдарына нандарымды алып чыгып көрсөтүп жүрчүмүн. Өзүм оюма келди, мен 90-жылы делечи 11 килограммдык нан жапкам. 90-жылы? Анан Нооруз, 91-жылы. Нооруздо жапкамын. Кемпирлерге ушу көңүлүн алайын деп. Эң кыйын заман болчу албакта. Анан кийин ошо көчмөндөр оюнуна ошол эсиме келди дагы кыргызды нан менен таанытайын деп жаапардым. Эми бул менин жаучум сүйлөштүк, өтө кыйын болду. Камырды катуу жасадык, тандырга отту коюп, отту кайра чыгардык. Алып, кайра баягыны жабыштырып, бир сааттын ичинде жаптык ушинтип. Бир нанды. Бир нан, да? Анын ошол 15 килограммдык нанга канча ун сарптатыңыздар? 4 штук жасадым. 15 килограммдан 4 өн сатыңыз, да? 4 өн тең ошо көчмөндөр оюнуна алып бардыңыз? Алып бардым. Ал жердеги адамдардын кызыгуусу, ойлору кандай болду? Өтө көп болду. Чет мамлекеттер көбүнчө кызыкты. Арабиялыктар суроолорду берип, кыргызда ушундай нандар барбы деп берген суроолоруна баарына жооп берип аттым. Өзүбүздүн нандан ич мен так албайм, өзүм билем, өзүм колуман келет. Берген суроолоруна жооп берип аттым. Көп мамлекеттер сурады, Түркиялар келип сурады. Мен менен сүрөткө түшүштү нанымды. 15 килограммдык нанды жапканы эжекебиз менен сүрөткө түшөлдү, э?
Milyon adam düştü maktansa. Албетте, эжеке мага кызык болуп жатат да, азыр ушул нандарды көптүргү менен даярдайсызбы же атайын азыркы чыгарылган дрождордон кошосузбу? Азыр айтып өттүм, көптүргү менен жасалган заказдар менен гана сатууга сатылат, кымбат болот, баягы сүттөр эм болот. Азыр элдер аны эме кылбайт, калуучулар издеп келип алып кетишет, билет аны. Асыпта жасалгандан деп. Ошол көчмөндөр оюнунда 15 килограммдан апардыңыз, бир эмес 4 даана апардыңыз. Сиздерден башка дагы ошондой нам бышыргандар болду ошол жерде? Менден башка башка казанга жаап барган бирөө болуптур. Мен анын өзүм көзүм менен көрбөдүм. Мен анды көп жаап барган үчүн сатууга да алып чыктым. 5000 алып бардым эле. Ошо өзүмүн эмем боюнча нан жапкан аялды көрбөдүм, казанга жапканы көрдүм. Мен 100 килолукту деле жап алам эме десем казанга. Эми тандырдын наны башка болду. А 15 килограммдык нандарды да сатууга койдуңуз да? Койдум. Канча сомдон сатылды алар? Сыр болбосо? Ооба. Сыр болсо деле эмне жашырып 1800 саттым. Бирөөсүн, бир даанасын 1800 сомдон. Ал жерде баягы аукцион деп коюп кошондой болбодубу? Биринчи 100 доллар деп койдум. Анан кийин кызыкчылыкка кой унут десем, ошол күнү эле кырчында баягы нанымды алып кое турган болуп калды. 100 доллар деп 2 күн сактадым. Ошол. Ошол ишкерлик менен канча жылдан бери эмгектенип келесиз, жана сиздин кандай колуңузда иштеген баягы кыргызда шакирт деп коет. Ооба, үйрөнөм деген. Мындагы өзгөчө бир сырлар болсо керек нан бышыргандан дагы. Сырлары өзүмдүн эле кыздарым. Келин алгандан кийин келиним үйрөндү. Биринчи өчүрдө өзүм үй бүлөм боюнча. Анан калгандары эми нан жаап жүргөн кыргыздар билет да баарын эле. Эгер биз да үйрөнөбүз деп сизге барып калсак, бизге деле сырларынан бөлүшөсүзбү? Мен бөлүш бардыгын чын жүрөктөн эле бөлүштүрөм кызым, үйрөтөм. Кыргыздын колунан келе турган иш бул. Кээ бир инсандар бар го, өзүнүн өзгөчөлүгүн айткысы келбеген, сырларын жашырган. Сизде демек андай адатыңыз жок? Жок, бул нанды нан жасаган адамдар баары эле билет. Кызыкса эле жаратыла берет. А неге сиздин нандарыңыздын өзгөчөлүгү барбы? Өзгөчө бир даамды чыгаруу үчүн башка бир азыктарды кошуп, башкалардыкынан өзгөчө кылайын деп эмнелерди колдонос? Эми баягындай нандын 40 түрү болот дегендей, баягындай чөөгө кошулуп жасалган наныбыз болот, пияздан жасалган наныбыз болот, көштөн жасалган наныбыз болот, каймактан жасалган үчүндүк түрү болот. Эжеке, ушул жерге суроо берейин, ушул пияздан, көштөн деп калдыңыз. Курамына ошол азыктар кошулабы? Камырын катуу жууруп туруп, мисалы үчүн көштөн жасалганга, эттен жасалганга. Камырын катуу жасап туруп, анан кадимки эле өзүбүз эме жайгандай жайылат ал. Кайра көштөр салынып оорулот, кайра жасалат, анан пышырылат. Тандырда дагы көп убакыт кармайт. Көп убакытта пышырат. Куйрук нан дейбит, мейиз нан делет, ошондой нандардын түрлөрү. Анан дагы жаңы өзүңүз айтып өттүңүз, ошол кандай бир кырсыктап калганда жети нан бышырып, ырым кылып, бата кылып кыргыз эли ушундай ырым жарымдарыбыз, салт санабыз бар эмеспи? Андан сырткары дагы биз жаңы эфирибиздин жүрүшүндө айтып өттүк, жаңы төрөлгөн наристе төрөлгөндөн кийин 40 күн өткөндөн кийин 40 токоч бышырып, коңшу колоңду, жакын тууган урукту, дос жарды чакырып жаш балдарга берип, ошол тууралуу бир кененирээк айтып бербейсиз. Эмне үчүн 50 күндөн кийин кылбайт, эмне үчүн 30 күндөн кийин кылбайт, эмне үчүн 50-нү даярдабайт? Э мындай да эме, бул ата бабаларыбыздын салты үчүн кармалып келеаткан иш, ошол уланып ич токтобой койгон иш. Ал бала төрөлөт, биринчиден ошо 40 токоч, 41 токоч жасалат. Өзү негизичи бирөөнү баланын бешигинин башына коюлат, калганын ошо айылдагы балдарга таркатып берет. Анан кийин баягы жети токоч дегендей, жети токоч баягындай жакшылыкка деле болот. Жакшылыкка деле болот. Сүйүнчүлүккө болот. Эң жакшы адамды тосуп алсаң деле жети нан менен тосуп аласың. Жетинин бири кызыр дегендей мааниде. Жети жөп бир кез дегендей, э? Ошондой. Анан бала
армияга кетип атканда сөзсүз ант иштеткен. Сен ырыскың түгөнбөсүн. Кайра балам ушул үйгө кел, ушул нандан кайра жеп кал деген маанидеги сөздөр. А негизи сизден ушул ишиңизди улантып, анан жаунун өзгөчө сырларын мындан ары улантам деген кыздарыңыз барбы өзүңүздүн? Кыздарым бар эми, шартка жай байланыштуу азыр балдары жаш. Улантып эле атат, борсокторду, каттамаларды кылып, үй жумушунда иштеп эле атышат. Чоң рахмат, азыр маегибизди бир аз токтотуп туралы дагы бир түрмөгө кезек берели, кезекте макалалык аттар түрмөгө улантат. Андан кийин маегибизди улантабыз. Нан баарынан улук. Нан адамдын маңдай тери. Кулактай нан жесең, улактай күч толот. Даны жоктун наны жок, наны жоктун жаны жок. Нанды жерден сура, аккан терден сура, малды ерден сура. Наны жок, чай курусун. Кайры жок, бай курусун. Ачка отурганча айранга нан туурап жеген жакшы. Нансыз убакыт ачуу өтөт. Студиябыздын куттуу коногу менен дагы бир ирет тааныштырып коёлу. Мамырова Базаргүл эжеке бизде бүгүн конокто. Биз бүгүн нан тууралуу кенен кеп кылып жаткандыктан ушул эжекебиз нандын сырларын, нан жөнүндө бир кенен маалымат айтып берүү үчүн атайын биздин куттуу студиябызга чакырганбыз. Мамырова Базаргүл эжекебизге сиздерди кызыктырган суроо болсо, кандайдыр бир мааракке кылсаңыздар же болсо той топур кылсаңыздар ушул эжекебизге кайрылсаңыздар, эжекебиз өзүнүн даамдуу өзүнүн колунан жасалган нандарын сиздерге ар дайым жасап берүүгө даяр сезек. Албетте, эжеке, канча жашыңыздан бери ушул нан жаап тандырдын жанында жүрөсүз? Мен сайз убагынан бери эле нан да иштейм, өзүм ошо пекарнийде иштегенмин. Анан кийин сайз таркап кеткенден кийин ошо үйдөн жасап 90-чы жылдан бери базарга чакырып иштеп жеке менчик. Ага чейин сайз убагында сапкозду иштегем ошо. Азыр ушул нан бышырып, нанды базарга алып чыгып, ушул иш менен алектенип, ушул иш менен каражат табасыз да? Күнүнө болжол менен канча нан бышырасыздар? Нанды 2 кап жабабыз. Азыр эми сезон жоктугуна, эмеге карап туруп иштейбиз азыр. Заказдар болуп калса көп. Эртерээк заказдар келсе ошо. Буйуртма болгон күнү ошол күнү түнү иштеп калган ушундай учурларыңыздар болобу? Болот, уктабай иштеген күндөр көп болот. Анан азыркы учурда көп нерсе көрүп калабыз, баягы той топурга барып калсак, ар кандай кыргыздын орнамент түшүрүлгөн боз үйдүн көлөмү түшүрүлгөн, элеси түшүрүлгөн намдарда көрүп калабыз. Бул да мындай намдарда дагы сиздер бышырасыздарбы? Менин оюмда бар, эми нанды аны курап жасаш керек болуп атат кыргыз үйдү эме кылыш үчүнчү. Буюрса элесин чагылдырып. Элесин чагылдырып. Баягы 40 токочтой кылып курап жасаш керек. Атандырга билесиңер. Силер нан жаппасаңар, жапкандар билет, нанга кыргыз үйдүн көлөмү түшпөйт. Ошондуктан аны курап фантазия менен жасаса болот оңой эле. Буюрса качан көрөбүз анда мындай өзгөчө нандарды? Жакын күндөрдө эжекебизден көрүп калдык шаяз. Мейли, жасап берем. Жасап аны да баягы орнаменти менен жасалган нандарым дайым эле бар ал. Дайым эле жасайм. Ал эми ушул ар бир иштин өзүнүн татаал жагы, анан жемиштүү жагы болот да. Бул нан жаабынын деле өзгөчө бир татаалдыктары, кыйынчылыктары болсо керек.
татарлыктар өтө эле көп. Бир үйдө бир күндүк убактыны аял киши эртең нан жабам деп даярданат. А күндө жапкан, заказ жапкан дегендей өтө эле түшүк, элдер тынч уктап атканда нан жабылат, уйкудан калат. Нанын жакшы болуп берсин, ошол адамдын көөнүн алайын. Мен ыраазы болуп кетсин дегендей да түшүгү көп. Анан ошол нандарыңыздар даамдуу, ширин болуш үчүн унга дагы өзгөчө көңүл бурастарбы? Бурабыз. Кантип тандайсыздар ушул ун тандаганда? Унду көтөрүлө турганын алыш керек. Баягындай көтөрүлбөй турган нанды алсаң катуу болуп калат, жумшак болбой калат. Ошон үчүн тандап өзү жапкан нандарыбыз, ундарыбыз бар. Атайын иштешкен адамдар. Кымбат болсо деле ошондон алабыз. Анан мынал алдыбызда турган нандар тууралуу дагы бир кенен айтып бериңиз. Бул жерде ар кандай көлөмдөгү нандар турат. Бул чоң ушул нандар тандырга пышылган нандар да. Бул кичинекей нандын наркы канча, чоң нандын наркы канча, базардагыдан бир аз айырмаланып турабы же ушул базар баасындагыдай эле бизде? Заказдарга арзаныраак болот. Анан базар баасында бирдей эле сатылат. Анан тааныштар дегендей эмелерге нанга өтө деле көп кошулбайт. Себеби нан күнүмдүк оокат үчүн эл деле билип калган, үйрөнүп калган. Канча нан, канча сом экенин. Мына 90-жылдан кийин нан кичине көтөрүлдү, ошол эле баада. Нан жок маалда деле нан өзгөрүлбөйт. Кошулбайт дагы, алынбайт дагы. Бирдей баада турат. Азыр эч канча кошулбайт деп атасыз, негизи ушул киреше булагыңыздар толуктайбы анан? Толуктайт. Тирикчилигибизге жарап турат. Эми биз чоң эмелерге иштетпесек дагы күнүмдүк тирикчилигибиз жакшы эле иштетилет. Мындан башка дагы мына сырткарда кирешек булактарыбыз болсо керек. Бул өзүңүздүн улдарыңыздар эле баягы көрүп калабыз да, кээ бирөө баягы нан менен алектенгендер, нан менен баягы акча тапкандар арган магазин, шаарыбыздагы магазиндерге, дүкөндөргө, анан базарга баягы жеткирип турат эмеспи? Сиздерге да ушундай кылып турсаңыздар керек. Базарга жеткирип же сиздерден бир гана заказ аркылуу? Мен көбүнчө эле заказ аркылуу иштейм. Базарга сатам, анан ондой эми куда патырларды магазинге коюп койсоң куда патыр алам деп эч ким барбайт. Коноктосом дегендер күндө эле аны жеткирип турабыз аны. Чоң рахмат. Бизде бир көрүшүбүз байланышка келип калган чагы, биз байланышты кабылалы. Саламатсызбы, кош келипсиз. Саламатсызбы? Негедир биздин байланышыбыз үзүлүп калды окшойт. Албетте эжекеге суроо берем деп турган болсоңуз, кайрадан байланышка чыксаңыз болот, э? Анда эмесе биз кайрадан жүз улантсак. Айта бериңиз эшик, анан нан тууралуу деги эле биздин сөзүбүздү, сөзүңүздү, эшекебиздин сөзүн бөлүп койду окшойт. Биздин деле сөз чыгып кетти, э? Суроо узаткан мезгилде деги эле эң көрсө маегибиздин акырында баягы нандын кайсы жерге сакташ керек, кандай кылып сакташ керек, анан баягы улуу бир 4% нан улук депчи, анан төбөлөбөш керек деп айттык. Нандын ушактарын баягы жаш балдарга айтып калабыз го, түшүрбөйлү деп ушул тууралуу бир кенелерге айтып берсеңиз. Мен жакшы суроо берилди. Айрыкча мына шаарларда ушул нанды кыйналып жаап кетип атканда мусурдун жанына коюп койгондорго мен өтө өтө жүрөгүм ооруйт. Себеби нан кандай улук нерсе. Мен суранат элем, урматтуу менин теле көрүүчүлөрүм, ушул нанды эгер ашып кетип атса кесип койгула. Кесип наныңар жок болгон убакта кадимки эле өзүбүздүн нан палообузду жасап жесеңер канча жылдык оокат. Ошону айтам. Анан нандын мындай түрү сактала турган түрү. Күнүмдүк оокатты 3 күнгө чейин алып жасай берсе болот. Тоого көчкөн биз кыргыз эли, көчмөн эл болгондуктан 10 күндүк, 15 күндүк кылып өздөрүнүн тулуп деп коет, тулупка сакташкан.
Эчтек болгон эмес, катыбаган дагы, көгөрбөгөн дагы. Азыркы эми биздин шартыбызда баягы эле кастрюлгө салат, холодильникке салып коюшат. А жеке өзүңүздөр нандарды кандай сактайсыздар? Мен жеке өзүм стенкамын эле катарына салдырып коем. Себеби жыт чыкпайт, клеенкадан аба өтпөй, дагы даамы бузулат. Ошон үчүн ачык эле стенканын катарына койдуруп коем. Себеби ал жыгачтан жасалган буй. Чоң рахмат эжеке. Бизге таң эртең менен алтындай убактыңызды бөлүп, бизге ушул нан тууралуу, нан жашоо азыгы деген темада кененирээк биздин теле көрүүчүлөрүбүзгө бир жакшы маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздин колуңуздан жасалган нандар биздин той аштарда колдонула берсин ар дайым. Мекемдин соолуктарыңызды эле эми сизге биздин жалпы мекемдер сизге бир каалооңузду, каалоо тилегиңизди айтып өтсөңүз болот. Сизге эрки микрофон. Менин кааларым ушул нан боюнча келдим. Биринчиден кааларым дастурконубуздан эч качан нан үзүлбөсүн. Балдарыбыз дайым токчулукта жүрсүн. Эли журтум нанды дайым конокторубузду нан менен тосуп алалы. Нан менен майрам өткөзөлү, нан менен той өткөзөлү. Ошол силердин ишиңерге ийгилик. Рахмат мен сыйлап чакырып койгонуңарга. Силер үчүн мен дайым даярмын. Албетте, сизге дагы чоң ыраазычылык. Эжекеңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир жолу эскертип өтөлү, бизде бүгүн конокто нан тууралуу кенен маек куруп берген Мамбарова Базаргүл эжекебиз болду. Азыр кезекти биз жарнамалык тынууга беребиз, андан кийин көрсөтүүбүздү алдыга карай улантабыз. Ардак замандаштар, биз көрсөтүүбүздү алдыга карай улантабыз. Дал ушул мезгилде биздин студиябызга дагы бир маданият өкүлдөрү, экинчи конокторубуз келип калган чагы. Алар ким деп турган болсоңуздар, биз сиздер менен жалпыңыздар менен тааныштырып өтөлү. Достук маданий борборунун түптөөчүсү, негиздөөчүсү, куудул, пародист, ырчы, көп кырдуу талант Канат Шанаев агабыз жана ошондой эле талант шоу куудулдар тобунун экс мүчөсү куудул, тамада алып баруучу, бул да көп кырдуу талант, баягы талантуу жигит Кожо Жакбаров бизге. Жакбарбы? Фамилияңыз өзгөчө экен. Саламатсыздарбы? Жакбаров деген. Жакбаров. Анча деле Жакба деген. Кош келипсиздер. Түшүнүп атасың, кыргызча сүйлөп атат. Түшүнүп атам. Кыргызча жаттаганмын да, окшома түшүнүп атам. Келип жолай деп атпаймынбы? Мына ушундай телекөрүүчүлөр биздин конокторубуздун маанайы сонун. Демек алдыда албетте жакшы маек курабыз деген үмүттөбүз. Кандай келип алдыңыздар? Жакшы келип алдым. Момин наноз тигел, уялана. Албетте нан арыз. Айта кетели, бүгүн нан тууралуу, нан жашоо азыгы деген темада сөз жүрүп жатабыз. Силерге дагы бир нан тууралуу суроолорду берип калышыбыз мүмкүн. Келиңиздер, нандан сындырып ооз тийип койсоңуздар болот. Бисмилла. Мен ал жака жетпей калдым. Үйгө келген курсак ач адам өзү билинет да. Городской нандар экен, шаардык. Илгери айылда тандырский нандар болчу элеби, сонун мындай оригинал нандар. Патер нан эме нан да. Бул деле тандырга жагылган. Бирок городской нандар. Сиздер нандан ооз дегенче биздин суроолорубузга жооп бере берсеңиздер болот. Негизи эле эки адам көрүш. Чайнап атканда берсеңер сонун. Эки адам көрүшкөндө эле баягы ырчыларыбыз келсе дагы эмне жаңылык десең, мен жаңырып жаздырып атам, анан жаңы клип тарттырып атам дейт го. Негизи биздин куудулдарда эмне жаңылык? Ошол клип тараткандарга акча берип атабыз. Мына ушундай өзгөчө жок экен да, жаңылыктар. Канат агабыздан сурап эле өзү, Канат агабыз. Эми куудулдарда жаңылык эми азыр жашообуздагы нерселерди өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эл журт бардыгы үйлөп атат, эмне болуп атат. Мына ушул жашоодо бизде ушул Кыргызстаныбызда, өлкөбүздө болуп аткан ар бир жаңылыкты биз кийинки эле ошол эле жаңылыктардан кийин кайсы бир күндөрү концерт коюп калсак, ошол эле жаңылыкты элдер күлкү аркылуу көрүп калышат. Азыр эми көрүлүп атасыздар, өлкөбүздө эмнелер гана болуп атат. Эми тынчылык эле болсун, ошону тилейбиз. Жаңылык ошол, азыр өз ара ар ким куудулдар өз өзүнчө аракет кылып иштешүүдө. Элдин маанайын көтөргөнгө аракет кылып атасыздар. Болушунча аракет кылып атабыз колдон келишинче. Биздин Кожо досубуз да, Кожо мырза да сиздеги өзүңүздүн жаңылыктарыңыз. Эмне жаңылык болду экен? Мен ушул талант шоу куудулдар тобунун мүчөсү да элем. Талант шоу куудулдар тобунан 1.5 жыл иштештим.
азыр себепке байланыштуу иштешпей калдым. Азыр мына азыр ой тобо, кудулар тобо менен Канат Шаев агайыбыз менен чогуу иштешип атам. Өзү биринчи болуп талант шоу кудулдар тобуна мен Канат Шаев аркылуу агабыз менен киргенмин да. Facebook'tan жазып калгам. Facebook'tan жазып Канат ака талант бар, таныш жок болуп атат деп кишине бага чакырбайсып койсом. Укам мен Красноярскидемин дедилер. Facebook жазбай койдум ошентип. Ал Кыргызстанга келгенде чалсам Бегали ака деген номерди берди, Бегали деген. Бегали Кадыров деген. Талант шоу кудулдар тобунун жетекчиси Бегали Кадыров деген. Ошого бердилер, ошо менен байланышып талант шоу кудулдар тобуна кирип алдым эле да. Эми мындайча айтканда бул баланы убактылуу ошол группага коюп турган десем да болот да. Ошол талант шоудогу балдар дагы бүт бардыгы мага келишкенбиз. Ошолорду бир себепчи болуп койгонбуз ошол нерсеге. Эми билген нерсени, көргөн нерсени үйрөтүп, жол көрсөтүп коюш бул адамдын жакшылыгы деп эле ойлойм. Ошол ошолордун катарында жүргөн жигиттердин бири, анан убакыт сааты келгенде эми кайра насип экен. Кайра жакшы ниет максат кылып койгон экенбиз, шоу болуп калды ошо. Биздин замандаштарыбызга эскерте кетели, бизде бүгүн конокто куудулдар отурат. Өзүңүздөргө аттын кашкасында айтам, ал кыргыз элине Канат Шаев агабыз жана ошондой эле Кочо Жакпаровго фамилиясы өзгөчө Жакпадов. Кандай бир кызыктырган суроо болсо экрандагы номерлерге байланышка чыгып сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Негизи эле куудул деген ким? Айтчы бир баладай болуп кудул деген ким? Кудул деген кудулдукка татыктуу болуш керек. Биринчи жүрөктөн бир ниет кылып туруп анан таланттуу болуш керек. Любой адамдын таланты болот ичиндечи. Ошол ички дүйнөсүндөгү талантты алып чыгыш керек сырткачы. Ошого бир себеп болот. Ошо көбүрөөк өзүнүн үстүнөн иштеш керек ар кандай учурлардачы. Чалдын образын, кемпирдин образын, бир чоң эле кишинин образдарын жаратса, ошону кудул десе дагы болот да. Эми чыгып алып эле жөндөн жөн эле сүйлөп калса кудул эмес. А ушул жерден сизге бир суроо бергим келип турат. Чалдын кемпирдин образын деп атасызбы? А сиз ушул чал кемпирдин образын жаратып бере аласызбы? Жаратып алам. Ушул Канат агабыздын көп роликтерин көрөм да. Анан Талант Анарбаев деген устатыбыз бар. Ошол агайлардын баягы образдарын көрүп жаратып алам да. Канат агабызды дагы негизи эле ошол көбүнчө чал кемпирлердин образын чагылдырган менен таанып билип келебиз. Ошол Канат агабыздын талантын эми сиз мен үйлөнгөнгө чейин мага кыздар чалчу эле да. А Канат ага үйлөнгөндөн кийин кемпирлер чалып калды. Көзү менен концерт койсом деле чоң энелер деле келет анан. Уже алты катар. Сабаганга чейин Канат деп талышат. Канат аганы көрүп алсачы. Эми мындай кылбасын, мындай кылабы, сөз кур болбосун. Азыр туурай алам, турайм дедиңиз. Далил катары. Далил катары. Мен биринчи болуп мына президентибизди Алмазбек Атамбаев Шаршенбиевичти турап беришке аракет кылайын а. Окшосо кичине мындай окшошуп калды да. Мисалы ушул агабызды мен Талант Анарбаев турганда көрүп калчу элем да, кантип турайт экен депчи. Ошолорду көрүп анан мен эмнеге менин колумдан келбейт деп азыр ар бир нерсени көрүп эле кабыл алып атам да. Мындай кылалы, сөзүңүздү бөлүп туралы, бизде байланыш келип калган, аны кабыл алды дагы, анан кийин майы көздөй Алла таала. Саламатсызбы, кош келипсиз. Саламатчылык. Алгач аты жөнүңүздү айтып туруп анан биздин конокторубузга сурооңузду узатсаңыз болот. А мен Акбайбек болуп. Келиңиз Айбек, сизди угуп жатабыз. Канат акеге суроо берем дедилик. Канат агабызга сизден суроо. А Канат аке, сиз кайсы жылдан бери бул эмеге кутулчу боюнча иштеп келесиз, анан кийин сиз эмнеге андай тынарлар көрсөттүңүз, күчтүү таланттарыңызды көрсөтпөйсүз, анан кийин чоң рахмат. Рахмат. Экинчи суроого түшүнбөй калдым. Тынар аке политикага эмнеге окшоп, Тынар акеге окшоп күлдүрбөйсүздөр деп. Саясатка. Биринчиден 2005 жылы ушул сахнага чоң сахнага кадам таштаганбыз. Анан эми официалдуу түрдө 2006 болуп башталган. Былтыр сахнада 10 жыл деп өлкөбүздүн көптөгөн бардык жерлеринде болот, аймактарында концертибиз коюп чыктык былтыр. Анан эми Тынар байкелерге окшоп саясатты эмнеге ойнобойсуз деп айтып атышпайбы? Анан эми биздин кудулдардын азыр ошол бир саналуу бир 5-6 кудулубуз бар саналуу. Ошолор гана азыр эмгектенип Кыргызстаныбызды мындайча айтканда алып атат десек да болот да, күлкү мененчи. 2 ай сайын, 3 ай сайын жаңы программада. Анан мен ошол эле кудулдардын бардыгы менен иштештим.
ошол эле Рахман агайыбыз менен, Абдулла агайыбыз менен, Тынар агайыбыз менен, ошол Боронч агайыбыз менен ошолор ар бир айдын алысында да жүрдүм 3-4 жыл. Анан эми мындай да, беш кол тең эмес. Ошол бизде чогуу жүргөн кудулдардын бардыгы саясий нерсе. Концертте 90% саясий. Анан көрүүчүлөр да көнүп калган. Ошол эле көрүүчү келет, кайсыл облас, кайсы шаарда болбосун. Дагы саясатта да кандай жаңылык болду экен деп эле келет. Анан эми беш кол тең эмес деген себеби саясатка кызыкпаган адамдар да бар да. Мен деле болмон келет ошол саясатчылардын көпчүлүгүн тураганды, ошол эле саясий интервенцияларды ойношту. Бирок мен өзүм каалабайм. Başka nerseler de toltura. Azır misal bardık nerse sayasat toltat da. Televizörde gelip tam ıslan dağı sayasat, reklaması dağı sayasat, kanser gelesen kanser dağı sayasat toltat bayağı. Yani buğa misal, misalı biz kişine üstte, bizden dual dağır, nasiler de besenler gerek, kişine yerde, misalı şu 5-6 7 yaşlarda prezidentin atı giyim, deputatlar giyim, bu sayasat mine düşünmök dursun, akılınız da jetpeydiler. Azır kişindeki valdardan sonra 5-6'a çıkan deputatların familya atın bilet, prezidenti de familya atın bilet, boyun bilet değil mi? Göp bol olsa da zato bilet. Kanka bunlar valla azır dağı bugün temamızda sayasat olup gitmesin. Sadece bizim tele görüşümüz baylanışına çıkan mezgili, baylanışta kalın alalımız. Sağ olasın, hoş gelipsiz. Olur. Sağ olasın. Alga, jakı jönüngüzdü aytıngız dagı bizden konuktorunuzdan soronguzdu berseniz bolot. Olur. Biz sizde kuş çatağız, Urmatı Zabandaş. Biz boş şöğünden çabotağız. Jakı şöken, geliniz. Bir iki sıvı men, gayrı dağılır. Kulak sizde. Emi, Oşko, Kaçan Kanser Türestir. İkincisi oğuz. Bağı, Özgöründür, kızda, klip satan, klinikte kız kaçın kuvvet ya kaçın dedim o. Jana номера канча деп койду? Ага, эрке экенсин деп. Аяш чалып алды окшойт. Аяш атышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, жакшы суроо болду. Ош шаарында концерт эми азыр пока план кыла элекпиз. Мен өткөндө март айында коеюн деп анан жетишпей калып, өзү 2-3 күн болуп калды. Россиядан 1 ай болуп калды. Гастролдон келгенимечи. Социалдык тармактардан көрүп аттык. Ошол Мирбек Атабек көзүнүн ушул концерт Россияда жүргөн ушул мекендештерибизге бир аз ыр күлкү тартуулап, анан жумуштар менен бир аз себептер менен кое албай калдым. Өзү коюшум керек эле мартта. Анан эми качан экен азыр эми күнүн тактай элекпиз, бирок ниетибиз бар жакында буюрса. Анан эми өзгөндүк кыз. Өзгөндүк кыз клип. Бир куплет болсо кичине сам болот. Мына ушул эфирдин жүрүшү дагы ырдайбыз. Азыр суроого жоопчаңыз. Өзгөндүк кыздагы клипте кыз мына ушул Ошту Ош Прим телеканалындагы эмгектенген биздин ушул телеалпарчу, телеалпарчу Айжамал деген кызыбыз да. Ушул Ош Прим телеканалында иштеген кызыбыз. Тіле апару ілі бас-басты, ілі зордықтайлық клипке қатыштым. Сау рахмат, азыр Майя Гүзді біраз құт туралдағы жарнамалық тұнуға беріп, анан кейін Майя Гүзді ұлатамыз. Ошан тәуіз. Ардық замандаштар, біз көрсетуіз алдыға қарай ұлантамыз. Дағы бір таныстыралы, бізде бүгін екінші қонақтарымыз, белгілі қудыл Парадис. Ойтобо кудулдар тобунун жетекчиси, достук маданий борборунун негиздөөчүсү Канат Шанаев жана ошондой эле кудул Таланшоо кудулдар тобунун мүчөсү Кожо Жакбаев. Мындай кылалы, бизге коноктор келгенде эле көбүнесе телебүшүбүз байланышка чыгып, ырчылар келсе силер сурооңорду эле бере бербей ырдатпайсыңарбы, же болбосо кудулдар келсе бир күлдүрбөйсүңөрбү деген баягы ойлорун айтып келишет. Азыр ушул суроого бир аздан кийин жооп беребиз. Бир аздан кийин жооп бересиздер. Ага чейин теле көрүүчүбүз бар экен, угуп жатабыз. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, кош келипсиз. Биринчиден ушул Ош Прим телерадиосунун кызматкерлерине чоң салам. Сиздерди дайыма такай көрөбүз. Анан мына эки кудулга суроом бар эле.
азыркы мезгилде чындап келгенде адамдарды күлдүрүү бул өтө кыйын маселе. Себеби эч нерсе менен адамдарды күлдүрө албайбыз азыркы заманда. Эки бутум ортосунан жылан мүчө өтүп кетсе деле адамдар азыр эмекпейт да. Өтө эле кетпейт. Силерге чоң рахмат. Канат Санаев сага бир суроо да. Акыркы мезгилде өзүңдү кинону болот эмне клиптерди көрүп иши атасың, бирөөлөрдүн клибине тартып атасың. Бул деген сөз жанагы өзүңдү актер катары сынап көрүп атасың же ошол жолдо ошол жолдо өзүңдү предлагать этип атасың режиссерлорго. Же болбосо нагыз мезгилде дагы эстрадаларына көп көңүл бура баштадым. Келечекте кошумчасын таштап башка тармакка ушул жолго түшүп кетпейсиңби деген азыр мен сенин өкүл атаң болом. Мындан башка сурооңуз жок э? Чоң рахмат. Анан мага керек экенсиз. Сонун суроолор болду, четтен жооп берерсиңиз. Жок, эми баягы ушул нерсе сунуш кылып атасыңбы деп атпайбы. Азыр эми биздин өкүл атабыз дагы ушундай чыгармачылыкка бир аз кызыккан инсан да. Өзү 15-16га жакын өкүл уулу өкүл кыздары бар. Эми кандай десем өзү кесиби башка врач болуп эмгектенет, бирок чыгармачылыкты менден жакшыраак түшүнөт да мындайча айтканда. Өзү дагы кызыгы ырдап, өзү дагы ушул куудулдукту дагы кыскасы универсал киши. Эми мактап коеюн, эми телевизордон көрүп атат. Анан эми жанагындай клиптерге жана башкалардын дагы бир эстрада багытына ооп кетип аткан чагыңыз дейт. Жок, жанагындай өзүң неме кылып атпайсың деп атпайбы? Өзүң предлагать этип атасыңбы? Жок, мен сунуштаганда анда кинолордон түшпөйт элем. Мен ушу өздөрү сунуштаганга набар атасыз. Бирөө чакырып, бирөө качан эме кылса анан барам мен. Мындай чын айтканда бир аз жалкоракмын да, чын айтайын. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт го, эми буну деле аны деле колуман келген нерсени кылып атам. Бирок актердагы чеберчилигим бар, ал нерсеге эч эле мындайча айтканда убактым болбойт да. Себеп дегенде 3-4-5 жумуш дейбизби, бир өзүмө керектүү нерсе мен алек болом, ошого көп нерсеге жетише албайм. Ошону түшүнүп атасыңбы кыргызча? Аракет кылып атам. Эми көрүүчүлөр да анча мынча билбегендер бар да, эми көрүп алдым. Аме орустар дагы келип алган. Негизи эле ошол кайсы жердин кулуну болот, улуту ким болду экен деп деген ойлор болушу мүмкүн э? Талант шоудо концерт коюп жүргөнүбүздө, гастроль кылып жүргөнүбүздө анан ютубтарга чыгып атат орус кудул депчи. Мен атын эч ким билбейт да, орус кудул дейт да, одноклассники баягы инстаграмдагы жаңагы орус кудул кандайсы, орус кудул кандайсы деп. А мен дагы эркелетип жакшы деп коем да. Өзүм негизи Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу поселок Советский деген жеринен болом. Ушундай алыстаган болом да. Ошол жерде төрөлүп, ошол жерде окуганмын. Сен мен түшкөн жактан караганда жакыныраак экенсиң. Анан Ошко келип Ошто окудум. Эл аралык мамилелер факультетинде бүтүрүп азыр магистратурада окуп атам. Ай молодец. Ошол Канат байке дейсиз эле өзүңүздү актердук жактан, жыгырчылык жактан дагы сынап көрүү максаттар, ниеттериңиз барбы алдыда? Ниет, максат бар, аракет бар, жылыш жок болуп атат да. Таныш жок, таанттар таныш жок болуп атат. Ошондой болуп атат. Бир эле таанышым бар эле ошон азыр. Эптеп септеп чыгып алсам эле болду. Келиңиз эле мындай кылалы, биздин жалпы телекөрүүчүлөрүбүз күтүп калган чагы. Кынат агабыз мурун соңго ырдап жүргөнүн көрүп калабыз. Азыркы учурда дагы ырдап жаткан учуру Кынат агабыздан бир жагымдуу ыр болсун, а сизден болсо бир анекдот болобу же бир күлкүлүү болобу э? Анда эмесе баягы улууларыбыздан баштайбы. Бара бара ырчы болуп кетет ошо. Эми кечээ Мирве экөөбүз Россияда да бир айлап жүрүп калып концерт коюп жүрдүк, анан эми ал ырчы да, өмүрү бир сүйлөп күлдүргөн эмес да, элдечи бир өмүрү тарыхта десек да болот да. Анан аны үйрөтө койдум кудулчулукачы. Бара бара концертте мен ырдап ал күлдүрүп калса болобу? Анан айтышып калабыз, ал күлдүрөт ушинтип ырчы болуп кетет ошо эми дегенге айтып атпаймынбы. Анан ким кандай ырларды ырдап атат? Өзгөндүк кыздарды айтасызбы же башка ырлар? Жок, сөзү Федор Емельянко жазып берген бир ыр бар. Оону Жександыкы музыкасы Арназ Шубашнегер. Аткаруучусу Канат Шанаев э? Мен эми Расул Акиянын ырларын аябай жакшы көрөм да, өзү кичинемден бери угуп Расул Маматкова. Ошол кишинин ырларына басым жасап кичинемде көп ырларын жатка билип, азыр дагы бир ырын
İştip attım bile, şolarından bir kuplerini de bırayın. Değil kaşı olat. Can açılgan kızıl güldöysün, Cagatmağa erkenin özüm. Ay kalışıp kalsak karekte, Ay çın ege mınça sürdödüm. Karaşıp kalsak karegin katıp, karegin katıp sürdödüm. Karaşıp kalsak karegin katıp, karegin katıp sürdödüm. Can açılan kızıl güldeysin. Oh! Ol çağırın, ol çağırın. А биз көрсөтүп өздө алга карай улантабыз. Анда эмесе ушул орус кууду аты менен таанылып кете жаткан биздин Кожобай тезден эле талантына күбө болобу? Мен баштайм болсом а. Мага окшош бир орус Кыргызстанга өмүрүндө биринчи жолу учуп келиптир самолетточу. Самолет учуп келеткен дагы самолеттен чыккандан кийин билесиздер баягы автобусга чыгыш керек а. Анан баягы орус автобусга чыгып аткан бир үч чоң атамды көрүп калыптыр да. Биринчи чоң атам автобус эшигин ачып «Я Аллах!» деп чыгат экен. Экинчи «Раббим!» деп чыгат экен. Үчүнчүсү «Эх, Кудай!» деп чыгат экен. Орус көрүп таң калып, бул жакта автобустун эшигин ачып чыкканда атын айтып чыгат экен деп, баягы самолеттен түшүп автобус эшигин чоң ачып «Я Сирге!» деп чыгатмыш да. Ушундай орустарга тийишер эм да. Эме орустарга тийишер эм. Мен кече Россияга барганда бир максат ниет кылдым да, Кудай кааласа бир орус аябай сонун үйрөнүп Россиядан Кривое зеркало деген бир неме юмор неме бар да кудулдар тобу бар ошого максат кылгам да Кудай кааласа эми жакшы максат ниет кылсаң Кудай талай ишке ашырат деген кожо менен жүрсөңүз тез эле үйрөнүп болушуңуз керек ооба ушуну атайын ушуга кел бул наоборот менден орусча үйрөнүп атат го алмашып калганбыз да ошого айтып атпайбы албетте ардактуу замандаштар биздин бүгүн куттуу студиябыздын конокторуна өзүңүздүн кызыктырган сурооңуз болсо экранда жазылган номерлерге байланышка чыгып суроолоруңузду берсеңиз болот анан да азыркы учурда баягы квн тамашоу деген нерсе баягы жаштар арасында бир популярдуулукка жетип жатпайбы анан негизи эле сиздердин көз карашыңыздар кандай тамашоо менен эмне кудулдун айырмасы айырмачылыгы өтө чоң болуш керек э тамашоодо мисалы сатира ойнолбойт да тамашоодо кичинекей миниатюралар ойнотулат бир минуталык эки минуталык анан тамашоодо импровизация аз эле да адам мындай образдар жаратпайт а мисалы кудулчулукта булар өтө чоң бир кудулчулук болот алар мындай талантыны көрсө болот да сразу элечи мисалы чалдардын кемпирлердин ошол эле образдары анан сатиралар ойнотулат жарым саат 20 мүнөт ошондон байкаса болот да эми кудулдар менен квншиктердин эми квн деген тамашоо деген жакында эле чыкпадыбы анан бул нерсе эми жамандагандай болбойт айырмасы ат менен төөдөй да тамашоодо ошол квнда мындай кандай десем ошол кыска нерселерден дагы элдин эсинде кала турган эч нерсе болбойт да кудулдардыкы элдин эсинде калат буга чейин мына канча жыл мурунку нерселерди азыркыга чейин элдер колдонот айтып жүрүшөт кудулдарын бул паланча айтмакчы деп элдин эсинде калат анан бул окуя анан чындык жашообузда болгон нерсени эле элдер ошону күлкү аркылуу көрүшөт тамашоодо ошол үзүндү үзүндү анан жаштар көбүрөөк кирет улуу муундагылар квн нерсе деген нерсеге түшүнбөйт дагы көрбөйт дагы чоң рахмат азыр дагы бир телекөрүүчүбүз байланышка чыккан мезгили саламатсызбы биз кабыл алабыз саламатсыздарбы саламатчылык кош келипсиз кутмантаңыздар менен рахмат бирге болсун сурооңузду уздасаңыз болот канат канат деп сөздүрөйүн дегем
Sizin zavallıkla kısan kanser koyuyoruz. Biraz önümüzü bir gerek çıkarsanız yakış olur. Bizim zavallıkla kısan kanser koyuyoruz. Cevabı. Bundan başka soru yok ha? Çok rahmat balyajka çıkkanımız için. Cevabı atka kaçan konsert koyuyoruz. Bizden cevabı kaçan mı? Ecekenin cevabı. Bunday da. Cevabı, misal oşto konsert bulgun günü. Günü mes, hem 3 gün konsert koysa oşto. Ertesiyle bir gün pauzası yok. Cevabı da olup neyse. Senterde. Cevabı da olsa. Oşolle bütkün günü oşto olup. Анан Жалаабаттан райондору же башка шаарларын айта турган болсок, ошол катар кете берет, өзү рекламадан билинет, көрүнөт. Ошол көрүп калганыңызда эле сөзсүз келиң. Жөн келбесен бир экөн жетелей келиң. Ошол буйруса жакында. Негизи жана концерт деген сөздөрүңүздү угуп калдык да, алдыда кандай концерт коюу пландарыңыз барбы? Ошого даярданып атабыз. Азыр анан кече Кожо менен буйруса бир жакшы азыркы заманбап, азыркы жашоодогу мындай орустар айтмакчы реальный нерсени көрсөтөлү деп атабыз. Анан дагы бир нерсени ошол сатира жаатында сатира иштеп атабыз. Буюрса бир 10 күндө даяр болуп калат деген ойдобуз. Себеби бул концерт коюп коюш оңой эле. Мисалы ошол кудулдардын өзүнүн көрмандары, өзүнүн көрүүчүлөрү бар да. Ошол эле элдер келет. Мисалы мен азыр концерт койсом, 3 ай дайын дагы концерт койсом, ошол эле эл келет. Просто айырмачылыгы жаңы программада да. Кеп товарда дегендей го. Ошондой жаңы товарда, ошол жаңы товарда азыр Кожо экөөбүз российский немелерди иштеп атабыз. Чоң рахмат дагы. Бизде болсо азыр көрүүчүбүз бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз. Канат аке, сизге суроо берейин дедим эле. Ай, рахмат. Бере бериңиз. Мага кадар суроо берип коюңчу. Кечара сүйүп калай. Сураңызды жатсаңыз болот. Сураттан мен ошол сизге суроо. Аха, айтыңыз. Мен болом. Келгенде эле мен Камаз Самаевдин үйүңөргө Камаз Самаевдин сүйүнөт. Ошол даама кала тилек айтып койсоңуз, сизге кудул болгусу келет. Акын Нурсен. Биринчи класста окуйт. Атыны калатып койду. Бизден киргенде мен Камаз Самаевмин, Камаз Самаев келди дейт. Сизди көрүп байтам бери сүйүнүп отурат. Жаныңызда отургандай болду. Башка сурооңуз жок же? Болуп турат. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Ким деди эле атын балам? Нурел дедиби, жакшы угулбай калды. Ошол баланын өмүрү узун болсун, эжеке балаңыздын буйруса чоңойгондо сөзсүз бир ниетине жетсин. Зор, жакшы бир мыкты инсан болсун, каласа кудул болсун. Ушул баланы үйлөнгөндө чакырың буйруса сөзсүз келем. Тирек эле болсом, Кудай өмүр берип, ден соолук берсе, бекер келем айтып коеюн. Жеп ичкени менен расчёт болот. Анан азыркы учурда ырчылар тамада болуп, тамадалар ырчы болуп, кудулдар ырчы болуп, ырчылар кудул болуп дегендей. Бир нерсе эле болуп атабы. Ушундай аралашып кетти да. Ушул нерсеге сиздин көз карашыңыз багыл, кудул кудулдугун аткарса же болбосо ырчы өгүндүрдаса деген ойлор болбойбу? Эми мындай да, ырчы адам кудул болгонун көрө элек мисалы. Ырчы болуп баштаганында кудул болгон. Анан кудулдар ырчы болуп кетсин билбейбиз. Жок, муну мойнуга алышыбыз керек. Кудулдар мисалы универсал болот да. Ошол эле убакта элди ыйлатып, кайра ошол эле убакта ыйлатып аткан жеринен күлдүрө алат мисалы, ырдай алат мисалы, көп нерсени кыла алат, алып баруучу боло алат. Ошол эле чыгармачылыктагы башка мисалы кудулдан башка өнөрдүн ээси анчалык универсал болушу мүмкүн, бирок такалып баары күлкүгө келгенде такалып. Эл ичинде айтылат экен да, айтыла турган сөзчү. Биздин ырчыларыбыз каражат табыш үчүн эле тамада болуп кетти, шоу бизнес ушундай экен деген сөздөр айтылып жүрөт. Сиздин көз карашыңыз? Эми каражат дейин десең, кээ бирлер бар эми кара, башка бизнестери дагы барлар бар. Мисалы каражат үчүн эмес, кээ бирлер бар эми каражат үчүн дагы болушу мүмкүндөр дагы болушу мүмкүн. Мен аны билбейм, бирок эми мүмкүн деп атам. Эми ар кимиси ар кандай да, эми беш кол тең эмес дегенде кээ бирлер ошондой болушу мүмкүн, кээ бирлер каражат үчүн, кээ бирлер жөн деле жүрүшү мүмкүн. Дагы ошентип ойлойм. Ошо мен айтып мына ушундай бизде байланыш бар экен, каалабы? Саламатсызбы? Алло. Кош келипсиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сурооңузду сурасаңыз болот. Мен
Sen oturan orıs balağa sürüyorsun dedin mi? Tur, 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 tur. Geliniz. Sağınızı uzatsanız. Ama özünün semiyası yönünde ayıp etse... Şimdi öyle orıs bize kıvırsın. Atan bayağı sevmi, turay başlağında reklam olup aldı olsun. Sağ ol Rahmat Ecike. Bizge baylaşka çıkan sütü çoğun rahatsızlık bildiriyoruz. Mınakey. Sıra onu kutu çaktınız. Ben hazır, üzgüle turama ayıp edin, birinci oğlu. Bıltırı oktavr ayında turmuş kaçtım böyle durdum. Üylendim. Bunlar ağız açmak için narın katışmam deyim değil mi? Ben hoş katıştım. Rastok katıştım, hoştan kız aldım. 97 yıl kız aldım. Ata Güle, salamın kızı. Hoş oldu. Kız aldım. Özüm, tüsüm. Orıs koşuş tutunca. Kız aldım deyiz. Anamda ay alamak bile kız alasın da. Hoşu kız aldı otlar mı? Tüsüm orıs koşuş bolsa da ama bir yok. Cürek kırgız hep soğut. Dostlarım Jalan Kırgız, Alay Kırgızlar. Rahmat aka. Ошол атам татар улуту, апам узбечка, өзүм кыргыз. Ошондо болот экен да, кыргыздын тарыхында ошол мен болдум. Ошол көп улут элем, мисалы орусча, кыргызча, өзбекче, казакча эм сүйлөйм, ошол тажикче эм сүйлөйм, англисче эм сүйлөйм да. Ошондо мен бир 7 киши менен жүргөндөй эле болдум. 7 улут менен жүргөндөй. Ошондой болдум ошол жалаң азыр учурда ийгиликтерге жашап атам десе да болот. Социалдык тармактардан көрүп атабыз. Баягы азыркы учурда интернеттин заманы болуп калган. Ооба. Анан майыбыздын соңунда силерге бир эркин микрофон. Соң дегенде эле эркиндин. Эне эне сен азыр эле келдик эле ошо баягы жакшы адамдар менен сүйлөшсөң ушундай экен да. Убакыт тез өтөт. Жаман адамдар менен эч эле өтпөйбү. Ташып келин бар тамашабаы таңкы маанайда бир аз силер менен бирге элибиз менен бирге дегендей бир аз жүзүбүзгө жылмаюу киргизгенче бир аз маектештик десек да болот эми эң негизгиси өлкөбүздө тынчылык болсо негизи ошентип ниет кылып дуа кылам дайым эле пата кылам себеби тынчылык болсо мына алдыбызда турган нан болот тынчылык болсо ыр болот дегендей музыка болот дегендей ошол тынчылык болуп турса баардыгы жакшы болот аллах таала баарыбызга узак өмүр берсин ала тообуздан өлкөбүздөн эч качан жакшылык кетпесин жакшылыктар көп болсун ошол ошо мен дагы мына Кабат мырзага кошулам абдан жакшы кабыл тилек болду мен көптөн бери айткым келет мына Ош Бирим телеканал абдан жакшы канал мисалы мына сенин досуң болосуң да мына силерге дагы чоң бир ийгиликтерди каалайм ушундай бир жаңы программалар киргизгиле кудайым буюрса оңолобуз мага ишенгиле рахмат дагы силерге дагы бир чоң рахмат ушундай сыйлап чакырганыңарга ишиңерге ийгилик ден соолук жакшы күндөрдө кызматта болоюлу э чоң рахмат негизи эле өнөр адамдары эл ичинде жүргөн таланттуулар чыгармачыл инсандар элдин кызматында жүрөсүздөр силерге бекем ден соолук ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз буюрса дагы көп-көп жолу биздин эфирден көрүшөбүз деген үмүттөбүз. Бизден студиябызга келип, жагымдуу бир маек куруп бериңиздер үчүн силерге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Эшигиңер дайым ачык болот, а? Кудай берсин. Албетте силер үчүн, албетте өзүңүз билгендей эшигибиз ар дайым силер үчүн ачык. Ооба, өткөндө айткан эле ачык болгон үчүн келдик анан. Жабык болуп калбасын да, кийин иштей келет. Сага рахмат. Ар дайым бекемден соолукта аман болуңуздар. Ардактуу замандаштар, азыр биздин көрсөтүүбүздө кино баян түрмөгү улантат, андан кийин жолугушабыз. Ардактуу замандаштар, биз көрсөтүүбүздү алга карай улантабыз. Биздин конокторубуз да баарыбыздын маанайыбызды көтөрдү, сиздердин маанайыңыздарды көтөрдү деген ишенечтебиз. Азыр болсо биздин телекөрүүчүбүз байланышка чыккан учуру биздин замандашыбызды кабыл алабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Сиз аты жөнүңүздү айтып коюңуз, анан биздин оюңузга катышсаңыз болот. Биз сизди учатабыз, урматтуу замандаш. Эжеке атыңызды айтып коюңуз. Байланышыбыз начарлап. Урматтуу замандаш, кайрадан бизге байланышка чыксаңыз, биз кайрадан кабыл алууга даярбыз. Биз оюңуздун ырды айтып дагы бир жолу жаңыртып өтөлү.
Жаңы дагы мурун соңго жаңыртканбыз. Дал ушулардын текстин мен силерге окуп берем. Силер оону тапкан болсоңуздар бизге байланышка чыксаңыздар. Ырда берсеңиздер биз силерди теңизчи катары аныктайбыз. Эгер туура десаңыздар. Коңшулар айылдан кезиккен. Коңгуроо үнүңдү эшиткем. Короого кире албай коштошуп, кол булгап калчылам эшиктен. Агымын турмуштун кечелек, анда сен кыз элең секелек. Koş bulak öngdönü ve köyümüz koşulup bir aksak beşilek. Bulur da azı kuşurda yaş yaşlılarda atkarıp cürgün çağı. Evet, Dara oşulurda tekstin sözü mü? Onun bilim de etkilegen bizim telegörüçüyüz barıken. Kalalı, alo, salamatsız mı? Alo, salamatsız mı? Salamatsız mı? Hoş geldiniz. Alkaç, atı jönünüzde ait öğretinizde. Ben oyunla patışayın dedim öyle. Abdan jakşı olat, atı jönünüz. Атыңызды айтып қойыңыз. Алло. Біз сізді ұлтатаз ұрмат замандашы. Мен атым Елдияр, мен ойынға қатшайын дедім білі. Ең жақсы болды, Елдияр Мұрза. Анда бұл біз айтқан текстің оғанын білесіз бі? Дайырсыз бі? Жолы қайтылап қойыстар бұл, азырлы көрі баштадың. Анда бізді тыңдап тұрыңыз. Қоңшылаш айылдан кезіккен, қоңғыро үніңді ешіткен, қороға кіре албай қоштасып. Kol bulgap kal çelen meşikten. Ha, bu olur ısatları size tanış olsa gerek. Asılbek Özbek'tik. Ha, en uşunun ovanı tavışınız gerek siz. Ovanı bizge ırdak verişiniz gerek. Ha, ovanı bilesin. Siz daha... Kulaş ayıldan gezikken, kongro önündü yeşikken, korunu kiralbay kal tele, hayır ne, kaçcumon yeşikten. Faridam, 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 faridam. İyi. Lan faridam. Faridam, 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 faridam. Çok rahmat Elgar Mırza. Biz sizde kattap koyduk. Bizden görüşetimizde görüp tursanızlar. Balkim efirimizin ayağında siz dağı cengişke cengiş olsunuz. Cengiş olsunuz mümkün. Ana bize kezittegi ırda dağı tekstini okup ötüyünü. Бул турмушта кайгырсам да чөкпөдүм, ийгиликке жеткенде да көппөдүм. Жабыркадым, азап тарттым сүйүүдөн, ошондо да көз жашымды төкпөдүм. Мына ушул ырсаптын оонун эгер билген болсоңуз, экрандагы номерлерге байланышка чыгыңыз дагы, оонун созолонто ырдап жеңишке жетишиңиз. Дал сиз ырдын текстин окуган замат эле бизден замандаштарыбыз, телегөрүүчүлөрүбүз бүгүн аябай байланышта көп чыгууда. Биз кабыл алабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз. Алло, саламатсыздарбы. Саламатчылык. Алгач аты жөнүңүздү тааныштырып өтсөңүз, андан кийин биздин оюнубузга катышсаңыз болот. Биздин атыбыз Айбек болот. Ай жигит э? Айбек. Айбек, Айбек. Айбек, Айбек Мырза, биз сизди каттадык. Төмөнкү чыгарманын оонун тапсаңыз керек. Дагы бир жолу сөзүн кайталап. Дагы кайталап коёюн э анда. Бул турмушта кайгырсам да чөкпөдүм, ийгиликке жеткенде да көппөдүм. Жабыркадым, азап тарттым сүйүүдөн, ошондо да көз жашымды төкпөдүм. Сиз байланышсыз. Айбек Мырза. Оонун билсеңиз керек же аракет кылып көрүңүз билбесеңиз. Кечирес алырды биздин сизден биринчи болуп чыккан байланышка чыккан телегөрүүчүбүз алырды тапты. Сизге төмөнкү ырды айткан болчубуз. Тилекке каршы сиз бул ырдын оонун таппаганыңызга жеңилдетип көрбөйлү телегөрүүчүгө жардам берип бул ырды ырчы айым аткарат. Айжамал Кабылова деген эжекебизди тааныйсызбы? Ошол эжекебиздин Турмуш сабагы деген акыркы жазган чыгармаларынын бири десек болот. Айбек Мырза, сиз дагы бир жолу аракет кылып көрүңүз. Дагы бир жолу бизге байланышка чыгып оону тапкан болсоңуз, биз сизди каттайбыз. Биз көрсөтүүбүздү алдыга карай улантабыз. Биз бүгүн конокторубуз менен абдан кызыктуу маек болду. Биздин куудуларга чейин биздин эжекебиз келип
Нан туралы маек куруп кетти. Аба андан кийин өзүңүздөр көрүгөндөй эле куудулдар келип, өзгөчө бүгүнкү биздин студиябызда шаңга өлүбү күйүлгүлөр менен бөлүшүп өздөрүнүн ырлар менен бөлүшүп кетти. Биз бүгүн нан туралы кенен кеп кылып жатабыз. Азыр нан туралы бизден ырчыларыбызда бир жагымдуу чыгармаларын аткарышкан азыр кезекте Гүлнур Сатылган эжекебиздин Нанды жыты деген чыгармасына беребиз. Андан кийин маегибизди улантабыз. Ардактуу мекендештер, убакыт учкан куш демекчи 2,5 саат бою бир силерге кызыктуу маалыматтар жеткизгенге биз аракет жасадык. Жана ошондой эле азыр жана оюнубузга катышкан бизден теле көрүүчүлөрүбүздү аныктап алалы. Жеңүүчүлөрдү аныктайлы. Бизге 3 теле көрүүчү байланышка чыктыр. Анан экөөсү жеңишке жетти, алар мактатөлү. Аттарды да койсок, алгачкы орда болуп чыккан эжекебиз Назгүл деген эжекебиз бизге байланышка чыгып, Гүлнара Кахарованын балалык деген ырын созолонто ырдап оонун тапты. Эжеке, сиз жеңүүчү деп табылдыңыз. Жана ушундай эле Элдияр деген мырза бизге чыгып, оюнубуздун жеңүүчүсү аталган. Биздин биздин баракеге кайрылып, биздин баракеге келип, сыр белегиңиздерди алып кетсеңиздер болот. Демек Элдияр жана Назгүл эжекебиздерди студиядан күтүп калабыз. Ардактуу замандаштарым, машинтеп убакытыбыз аягына келип, маегибиз аягына келип, силер менен коштошуу алдында турабыз. Биз бүгүн нан тууралуу кенен кеп кылдык, силерге бир жакшы маалыматтарды жеткизгенге аракет жасадык. Эгер силерге бир жакшы маалыматтарды жеткирген болсок, башыңызды пайдалуу кеңештерге толтурган болсок, Ош Прим телеканалынын жалпы чыгармачылык жаамат өз максатыбызга жеткен болобуз. Бүгүн силердин кызматыңыздарда алып баруучулук кызмат аткарган мен Догдурбек Акималиев жана ошондой эле кесиптешим. Мен Айчурок Каныбек кызы болдум. Мына ушундай жаркыраган күндө ошол көгүлтүр экран аркылуу жагымдуу маанайда көрүшүп жүрөбүз эле. Күнүңүздөр жагымдуу маанайда улансын. Саламатта калыңыздар.